Тема: натуралдык сандарды кошуу. Каалагандай а кошулган б барабар q барабардык орундалса, а, б бизде кошулуучулар, q сумма деп аталат. Бизде мисал катарында столдун үстүндө эки китеп болсун дейли. Анда текчеден алып бир китепти кошсок, анда бизде столдун үстүндө үч китеп болот. Ушул эле сыяктуу майрам күнү биринчи окуучу мугалимге үч гүл, экинчи окуучу бир гүл, үчүнчү окуучу бир гүл берсе, анда үч кошулган бир төрт, төрт кошулган бир барабар беш. Беш деген беш гүл алат мугалим. Ал эми натурал сандарга каалагандай бир деген натуралдык санды кошсок, ал натуралдык сандан кийинки натуралдык сандарды алабыз. 1, 3, 5, 7 деген сыяктуу сандардын иретинде бул сандар экиге калдыксыз бөлүнбөгөн сандар же болбосо так сандар болуп эсептелинет. Ушул эле сыяктуу экиге калдыксыз бөлүнгөн сандар жуп сандар болуп эсептелинет. Бул сандар удалаш сандар деп атасак болот. Алар жанаша келген сандардын айырмалары окшош. Демек, бул сандардын айырмалары окшош. Ал эми каалагандай натуралдык сандардын суммасын 9 кошулган 5 же болбосо 5 кошулган 9 барабар 14. Булардын кошулуучулардын ордун алмашуусунан алардын суммасы өзгөрбөйт. Демек, 5 кошулган 9 же 9 кошулган 5 жыйынтыгы 14 деген сан. Эми 5048 кошулган 7141 санын кошсок, анда бизде көрүп тургандай разряд разряддар менен кошулат. Бизде берилгендей миңдиктер разряды көк цвет менен, жүздүктөр разряды жашыл, ондуктар разряды кызыл, ал эми бирдиктер разряды көк цвет менен берилген. Ал разряд разряды менен миңдиктер разрядында 5000 кошулган 7000, жүздүктөрдө көрүп тургандай биринчи санда 0, 0 кошулган 100, ондуктар разрядында 40 кошулган 40, бирдиктер разрядында 8 кошулган 1. Ар бирин кошсок, разрядты 5000 кошулган 7000 12000, 0 кошулган 100 100, 40 кошулган 40 80, 8 кошулган 1 9 барабар 12189 деген санды алдык. Ал эми бул сандарды ыңгайлуу болуш үчүн кошкондо биз столбик аркылуу кошобуз. Разряд бирдик разрядты бирдик разряддын тушуна, ондук разрядты ондук разряддын тушуна, жүздүк жүздүктүн тушуна, миңдикти миңдиктин тушуна дал келгидей кылып жазып алып, биринчи разряддардан баштап бизде көрүп тургандай 8 кошулган 1 биринчи разрядда 9, 4 кошулган 4 8, 0 кошулган 1. Бир, беш кошулган жети — 12. Демек, 12 189 деген санды алдык.